Мээримиң менен жашоонун шамын жагыздың. Мен үчүн далай кайгырып жашың тамыздың. Ыңаалап ыйлап уурдаган үчүн уйкуңду, ырасын айтсам, далай түн сизге карызмын. Жакшы сөз айтсаң, кээ күнү укпай эсирдим. Жаш экем көрсө, анымды, апа, кечирген. Билинбей такыр мезгилдин учуп өткөнү, байкабаптырмын басканын бырыш бетиңден. Мезгилдер тынбай кол салып улам жашыңа. Мени деп канча көп түйшүк түштү башыңа. Ааламдын бүткүл байлыгын топтоп келсем да, арзыбайт белем ак түшкөн бир тал чачыңа. Айтыла турчу аруу тилектер ажарлуу айым, жароокер жар, балдардын мээримдүү энесине арналат. Уул кызга татыктуу тарбия берип, эрежеге жеткирип, уядан учурган, балдарынан бар дүйнөсүн аябай, асыл пейили, акыл кеби менен балдарга бакыт каалап, арка жөлөк болуп, жашоодо шамдай күйүп, жылуулук арнап, түндүктүн түркүгү болуп, бир колу менен дүйнөнү, бир колу менен бешикти терметкен ааламдын ажарлуу айымына арналат. Үзүрлүү эмгектенген үлгүлүү айым, мына эми балдардын бактын, сый урматын көрүп, бакытка балкыган мезгилиңиз. Жашоонун ырахатын көрүп, бак дөөлөттүү өмүр сүрүп, балдардын балдарын жетелеп, кыткылыктап күлсө, кылыгына сүйүнүп, шаң шөөкөттүү узак өмүр сүрүңүз. Кайратыңыздан жазбай, төрдө олтуруп, ак батаңызды берип, аман болуңуз. Өз энимдей болгон жакыным Жорубаева Райла жана уулу Матаев Чыңгыз умрага барып келишти. Окуган намаз дубаларыңыздар жана умра сапарыңыздар кабыл болсун. Ар дайым дал ушундай сый урматтын төрүндө жүрүңүз деп. Күйүп жанган жүрөктөн, ыйман жолго үйрөткөн, акыйкатты сүйлөткөн пайгамбар Расулаллах, туура жолду баштадың, артка кадам баспадың, Аллахты айтып мактадың, Мухаммад Расулаллах. Аллаху Аллах, өмүрүм сенде, Аллах, Аллаху Аллах, ла илаха иллаллах, Аллаху Аллах, мээримиң чексиз, Аллах, Аллаху Аллах, Раббим Аллах. Саламым сага, я Расулаллах, жүзүң бурмага, я Расулаллах, тилегим сен, тирегим сен, үмүтүм сенде, я Расулаллах.